Ассаламу алейкум, машина кеш калган көрүлүүчүлөрү жана жазылуучулары. Назарыңыздарды ушул машинага бурмакчымын. Матиз 2, Өзбекстан. Россиянын номеринде. Машина ушу тез арада сатылуусу зарыл экен. Ошого эч жасаттырбай эле ошо Россияда кандай келсе ошондой эле абалда. Машина. Жалпысынан сырткы абал ушундай. Ички салонун көрсөтөлү. Комплектациясы эң жөнөкөй эле. Айнектери деле механикалык түрдө көтөрүлүп түшүрүлөт. Кондиционер жок, магнитофон бар. Пробеги 184355 километрди көрсөтүп атат одометринде. Тарканкы орундугу. Моторун ачып чыгам. Аккумулятор деле жашыл жанып турат. Жаңы аккумулятор деп атат эси. Машинанын баасы 75 000 сом деп атат. Кичине кеми бар дейт. Эси ушу тез арада сатам деген үчүн ушундай эле боло турган эле баасын айтып атат. Кичине кеми бар дейт. Байланыш номери эсин 0700 75 52 60. Өзүмдөн дагы кошумча айта кетейин, эгер сиздер дагы ушундай өз автоунааңыздар биздин канал аркылуу сатам десеңиздер, биздин байланыш номерге дагы чалыңыздар. 557-06-59-06 жана WhatsApp номерибиз 701-118-118. Instagram баракчабызга дагы киргенди унутпаңыздар. Дареги англисче машина кейжи ылдыйкы пробел ютуб. Ал жакта дагы жаңы маалыматтарды киргизип турабыз эң акыркы. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат.